Салам достор, салам кыргыз элим. Тилекке каршы бүгүн сиздерге аябай жаман, оор, суук кабарыбыз бар. Кыргыз элинин сүймөнчүлүгүнө айланып калган Улан Эгизбаев деген балабыз бүгүн каза болуп калды. Бул кыргыз эли үчүн аябай чоң жоготуу достор. Анткени Улан Эгизбаев кыргыз элине керек болгон маселелерди дайыма көтөрүп, элди дайыма колдоп, баягы депутаттардын, чиновниктердин, президент болуп ошолордон бери коркпой, тайманбай айтышып, баягындай оор, курч, ачуу суроолорун берип келген бала. Мындай бала кыргыз элине аябай керек болчу. Бирок тилекке каршы Уландын өмүрү ушунчалык аз экен. Эмне дейбиз достор? Уландын досторуна, ата-энесине, бир туугандарына кайрат кылыңыздар дейбиз. Уландын жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торго болсун, жаратканын бейиштен орун берген болсун достор. Дагы бир мында айтып кете турган нерсе достор, Азаттыктын пока версиясы боюнча бул ысык көлгө барып, анан келатканда келинчегине чалып сууга барып, бир сууга түшүп келейин деп чалып айткан экен дейт. Анан ошол жактан барып чөгүп кетиптир, чөгүп кеткенин элдер деле көрүптүр деген сыяктуу бир версияларды айтышты. Бирок достор, бул жерде дагы бир нерсе бар. Ушу Улан Эгизбаевга бул жакында эле коркутуулар болуп аткан экен ар кайсыл жактардан. Ошон үчүн бул мен ушул версияны дагы алып кое албайм, анткени ушундай балага баягы кол көтөргөн, жок кылабыз деген адамдар аябай көп болчу бул балага. Эгер аларда ошолордун колунан болгон болсо, Кудайга койдук ошол адамдарды. Кантсе дагы достор, негизи эле өтө чоң бул жоготуу болду достор. Эмне дейбиз достор? Эч кимдердин башына мындай иштер түшпөсүн. Бар болгула сак саламатта болуңуздар. Машашевич, саламатсызбы? Менде эки суроо бар, дароо эле берип алайын. Биринчи суроо, сиз буга чейин, ушул кезге чейин айтып келатасыз, Акаевчи, Бакиевчи деп айрым саясатчыларды ачык айтканда жээрип келатасыз. Бирок ошол эле учурда азыр сиздин тегерегиңизде ошол эле Акаевдин, Бакиевдин убагында иштеген, мисалы айтып кетели, Аалы Карашев, Сапар Исаков, Абдилис Эгизбаев жана башкалардын баардыгы кадимгидей эле иштеп атат. Муну кандай түшүнсө болот? Же сиздин айткан сөзүңүз менен ишиңиз дал келбейби? Бакиев менен мен деле иштегем. Акаев болсо мага даңк медалин берген болду. Жакшы иш келсин деп. Адам ар бир адам менен иштей алат. Кыргызстан кичинекей.